Bugün 29 iyunda Dushanbe şaharında prezident Sadır Japarov menen Tajikistan Respublikasının prezidenti Emomali Rahmondun rasmi joluguşu azemi boldu. Sadır Japarov'tu koştoğun kortej Ulut Sarayına gelip toktop. Anı Emomali Rahmon tosu aldı. Mamleket başçıları uçuraşkan son ardaktu Karol Rotası'nın komandiri eki ülkönün liderlerine raport berdi. Кыргызстан менен Тажикстандын мамлекеттик гимндери жаңырды. Андан ары Садыр Жапаров менен Эмомали Рахмон тизилип турган ардактуу Карол ротасынан өтүп, бир-биринин Кыргызстан менен Тажикстандын делегация мүчөлөрүн тааныштырышты. Расмий жолугушуу аземи ардактуу Карол ротасынын салтанаттуу маршы менен жыйынтыкталып, Садыр Жапаров менен Эмомали Рахмон Улут Сарайына тет-а-тет форматында сүйлөшүүгө киришти.